Баардыгыңыздарга угулуп жатабы? Баардыгыңыздарга угулуп жатабы? Саламатсыздарбы, бизнес партнерлор? Саламатсыздарбы, бизнес партнерлор, угулуп жатабы? Плюс менен жооп берип коюңуздарчы. Саламатсыздарбы, урматтуу лидерлер, партнерлор жана жаңы келгендер. Бүгүн жаңы келгендер барбы? Настроенияңыздар жакшыбы? Урматтуу бизнес партнерлор, лидерлер жана жаңы келгендер, бүгүн аябай сонун күн. Анткени ушул кыргызча вебинарды чыдамсыздык менен ар бирибиз күтөбүз. Мен бүгүн сиздерге биздин сүйүктүү, акчалуу, бай компаниябыз Riches Company жөнүндө жана компаниябыз жөнүндө жана компаниябызда адамдар кандай чоң ийгиликтерге жетип жатат, ошол жөнүндө, ийгиликтери жөнүндө бир аз бөлүшкүм келди. Биздин компаниябыз ачылганына ровно 7 ай болду, урматтуу бизнес партнерлор. Ар бир айдын экинчи числосунда биз компаниянын ачылган, туулган күнүн белгилеп келебиз. Анткени биздин компаниябыз ушундай сонун ийгиликтерге жетип, аябай көпчүлүк адамдар 7 айдын ичинде чоң ийгиликке жетишкенге үлгүрдү. Азыркы учурда биздин компанияда 1 миллиондон ашык акча партнерлорго төлөнүп берилди, урматтуу бизнес партнерлор. 45 миңден ашык партнеру бар, 150дөн ашык изумруду чыкты. Ошолордун ичинен 20га жакыны кыргызстандыктар, 50дөн ашыгы казакстандыктар жана ар бир шаардан, ар бир башка мамлекеттерден, весь мир боюнча сонун ийгиликтерди, сонун ийгиликтерди жаратып жатышат. Бизде 10го жакын рубин бар. Ушундай сонун ийгиликтер, сонун мүмкүнчүлүктөрдү колдон чыгарбайлык демекчимин, урматтуу бизнес партнерлор. Ийгилик деген эмне? Мен сиздерге бир аз кантип ийгиликке жетсек болот, ошол жөнүндө айтып кетейин. Ар бирибиз ушул компаниядан ийгиликке жетсек болот. Например, биздин компания аябай бай, акчалуу компания, орусча айтканда щедрый, аябай сонун компания экен. Караңыздарчы, азыр кандай сонун жаңылыктар болуп атат. Ушул могу 2 жуманын ичинде канча жаңылыктар болду, ар бирөөңүздөр билесиздер, көрүп атасыздар. Чаттарда, баардык жактарда адамдар сүйүнүп, ыйлап, сүйүнчө, кубанычтары койнуна батпай, кубангандарынан ыйлап, канча ийгиликтерди жаратып жатышат. Бизде баардык условия бар экен. Бизде ушул компаниядачы, мындай алып карасаң, үйдө отуруп иштейм десең, үйдө отуруп иштейсиң. Компьютер менен эле үйүңдө 24 саат убактыңды өзүңдүн бала чакаңа, өзүңдүн семьяңа арнап эле үйдөн акча таап койсоң болот экен. Мисалы, спикер, коуч, эме, директор для развития Ирина Красовская жумасына эки жолу обучение берет. Бул аябай сонун мүмкүнчүлүк. Бир саат убактыбызды бөлсөк эгер, сонун ийгиликтерге жетебиз, кыздар. Татьяна Писчурникова окуткан мектептен кааласаң, каалаган убактыңда окуп, сертификат ал деп сонун условияны коюп койгон. Татьяна Писчурникова окуткан «Успешный партнер» деген немебиз, биздин школабызда жети модулдан турган аябай сонун мүмкүнчүлүктөр бар экен. Ал жактан биз сертификат алып эле жөн эле тим болбостон, Инстаграм, ВК, Ютуб, Фейсбук, Телеграм, эме, социалдык тармактарынан. Өзүбүздү өзүбүз өнүктүрүп, сонун эме, холодный контакт менен, сонун эме, элдер жетип аткан ийгиликтерге жетсек болот экен. Ошол жактан дагы адам чакырып, аны телефонубуз аркылуу, могу компьютерибиз аркылуу эме, командабызга партнерлорду таап, сонун ийгиликтерге жетсек болот экен. Андан тышкары, кыздар, урматтуу бизнес партнерлор, эс алуулар, жакында эле Ирина Красовская, биздин, менин именно личный спонсорум, Египетке барып келди. Кай жерде бар, 5, 6 ай боло элек жатып эле биздин уже биринчи эс алуулар, биринчи сонун ийгиликтер. Иринага компаниянын эсебинен дем алышка акча бөлүп берди. Египетке барыш үчүн ким кандай ойлойт, билбейм, бирок жок дегенде 2000, 3000 доллар керек болуш керек деп ойлоймун. Компания өтө бай, ошондуктан бир адамга ошондой акчаларды бөлүп берип аткан болсо, Алла буюрса, ар бирибиз ошол ийгиликтерге жетип, ошол ийгиликтерди, ошол нерселерди кылсак болот. Андан башка эс алуулар жөнүндө айта кетсем, жакында, Алла буюрса, биздин топ лидерлерибиз, Казакстандын топ лидерлери адамга бесплатный путевка берди. Урматтуу биз партнерлор, жакшылап ойлонуп көрөлүк. Топ лидерлер, казакстандыктар өтө сонун ийгиликтерди кылып коюшту. Топ лидерлердин ичинде кимдер бар экенин билесиздер: Гүлнара ханым, Роза ханым, Асема, Зарина, Айжамал ханым, дагы Элмира ханым. Ушул адамдар сонун ийгиликтерди жаратып, Казакстанды көтөрөбүз деп, сонун ийгиликтерди кылып койду, урматтуу бизнес партнерлор. Андан тышкары, компанияда ар майрамдарда же болбосо деген туулган күнү деп, ар айлыгында бизге конкурстарды уюштуруп берип атат. Ошол конкурстарда промоушндерди коюп, өткөндө жаш балдарга дагы даже канча доллардан акча ажыратып берди. Мен ушунчалык ыраазымын ушул компанияда иштеп жатканыма, анткени ушунчалык даже кичинекей балдарга дагы көңүл бөлүп, ушундай сонун ийгиликтерди кылып, ошол балдардын көңүлүнө карап, сонун конкурстарды уюштуруп берип атат. Андан кийин, урматтуу бизнес партнерлор, жилищный программа ачылды жакында. Жилищный программа жөнүндө азыр бир аздан кийин айтамын. Мындай карап турсаң, компаниянын баардык жагына карасаң, баардык жагына бурулсаң эле акча бар экен да: жилищный программада, основной программада, ВИП алмаз программасында баардык жактан иштеп акча тапсаңыздар болот. Урматтуу бизнес партнерлор, чуркап иштесек болот. Ушунчалык условия, баардык условияны түзүп берип койгон. Андан тышкары, баардык кандай кылып иштесең, үйдө отуруп алып иштейсиңби, кааласаң, теплый контакт менен иштейсиңби, ушунчалык сонун мүмкүнчүлүктөрдү түзүп койгон. Урматтуу бизнес партнерлор, мен сиздерге, ар бириңиздерге айтайын дегеним: отурбаңыздар, ключевой лидер болуңуздар, генерал болуңуздар. Бүгүн биздин жашообузда биринчи жолу мен мындай эмени, жанагы тренингди уккан дагы, көргөн дагы эмесмин. Ушундай сонун тренинг болду. Ал тренингди Татьяна Сацкова өткөздү, алып барды. Канча адам кирди? 300дөн ашык адам кирди. Ар бир точкасына чейин, үтүрүнө чейин баардык нерсени түшүндүрүп айтып берди. Мен ушундай тренингке катышам деп 500 долларга ошол акчаны таба албай, убактында кире албай. Канча аракет кылсам дагы кире албаган эмесмин. Бул тренинг бизге бесплатно берилип жатат. Ушул мүмкүнчүлүктөрдү колдон чыгарбайлык, урматтуу бизнес партнерлор. Азыр бизге ушундай сонун мүмкүнчүлүк. Пожалуйста, окуп, баардык акча таап, еще дальше развиваться этип, өзүңүздөрдү сонун ийгиликтерди жаратып, каалаган акчаңыздарды чыгарып алыңыздар деп, компьютерге кааласаңыздар, телефонуңуздардан ушундай условия жаратып койду. Ошон үчүн мен Аллахка шүкүр кылам ушул компанияда иштеп жатканыма. Ар бириңиздердин ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Жашообузга кайдыгер карабайлык. Кыргыз элибизге кыйынчылык көрүп жүргөн ар бир мекендештерибизге, узакта иштеп жүргөн эме агаларыбызга, энелерибизге, сиңдилерибизди чакырып отуруп эле, ошолорду дагы чоң ийгиликке жеткизип, ушул компанияга чакырып, ар бир тууган туушкандарыбызды, кыйналып жүргөн, Россияда жүргөн, Италияда, Турцияда жүргөн мекендештерибизди өзүбүздүн Кыргызстаныбызга алып келелик, урматтуу бизнес партнерлор. Үй бүлөбүзгө, андан сырткары балдарыбызга будущий лерин түзүп берелик. Эми мен сиздерге бүгүн основной программанын маркетинг планын окуп өтөйүн. Эгерде основной программа маркетинг планын кунт коюп угуңар, урматтуу бизнес партнерлор. Ушул жерде миллиондогон акчалар бар. Ушунчалык үйдө отуруп алып эле сонун ийгиликтерди жаратсак болот. Биздин компанияда негизи беш эле программадан турат. Биздин маркетинг планыбыз беш программадан турат. Биринчиси Оникс болуп эсептелет. 25 эле доллар менен киресиз, урматтуу бизнес партнерлор. Баардыгыңыздарга угулуп жатабы? Урматтуу бизнес партнерлор, бир аз эме плюс менен жооп берип коюңуздарчы. Жакшы, урматтуу бизнес партнерлор, биздин маркетинг план өтө жөнөкөй. Ушунчалык возможность тор: үйдө отуруп, тууган туушкандарыбызды чакырып отуруп, сонун ийгиликтерге жетип, миллионер болсоңуздар болот. Мен сиздерге ушундай деп айтайын: лидер бололук. Жашообузда ушунчалык ар бир адамдын жашоосуна кайдыгер карабай, сонун ийгиликтерди эки адам чакырып туруп, ийгиликтерге жетишелик. Мен сиздерге маркетинг планды баштаймын. Биринчи программа Оникс болуп эсептелет. Оникс программасына киргенде сиздер 25 эле доллар менен киресиздер. 25 доллар менен кирип, аркаңыздан эки эле адам чакырасыздар. Эки адам аркаңыздан келгенде, эки адам эки экиден адам чакырганда, аркаңызга общий алты адам түшөт. Сиздердин аркаңыздарга алты адам түшкөндө, сиздер ошол 100 доллар акча менен экинчи столго өтөсүздөр. Автоматически экинчи столго өтүп, аркаңыздагы адам сиздерди, эки адамыңыз сиздерди копировать этип келе берет. Эки, үчүнчү адам түшкөндө, сиздер 100 доллардан, үчүнчү, төртүнчү адамдан 100 доллардан 200 доллар акча аласыздар. 200 доллар, мындайча айтканда, биздин кыргыз сомуна 14 000 эле сом болот, урматтуу бизнес партнерлор. Сиздер когда то ушул 25 доллар менен, 2000 сом менен киргенсиздер. Бешинчи, алтынчы адамдын акчасы менен болсо, автоматически экинчи программа, Сапфир программасына өтөсүздөр. Экинчи программага өтүп, бул жерде уже кыска столдор башталат. Сапфир программасына өтүп, сиздин аркаңыздан копировать этип, баягы эки лишний иңиз келгенде. Автоматически экинчи столго өтөсүз. Сапфир программасынын экинчи столуна өтүп, аркаңыздан баягы эки лишний иңиз кууп келип түшүп, үчүнчү адамыңыз түшкөндө, сиздер 400 доллар акча аласыздар. Бул деген аябай чоң акча биздин Кыргызстанда. Ал эми бешинчи, алтынчы, ой, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчы адамыңыздын акчасы менен автоматически үчүнчү программага өтөсүздөр. Үчүнчү программа сапфир болуп эсептелет, урматтуу бизнес партнерлор, ой, изумруд болуп эсептелет. Изумруд программасына сиздер өткөндө, накопительный, жанагы сапфир программасындагы накопительный акча менен өтөсүздөр. Бир эле ошол сапфир программасынан гана накопительный болуп эсептелет. Сиздер өтүп, а эки лишний иңиз аркаңыздан келип түшкөндө, биринчи столдон сиздерге компания 800 доллар акча берет. Эмнеге дегенде, компания айтат: изумруд программасын жапканың үчүн 800 доллар биринчи столдон эле берем дейт. Ал эми 100 доллар компаниянын өнүгүүсүнө кетет. 1500 доллар менен болсо экинчи столго автоматически өтөсүздөр. Аркаңыздан баягы эки лишний иңиз аркаңыздан кууп, копировать этип, сиз эмнени кылсаңыз, ошентип аркаңыздан келе берет. Эки адамыңыз түшүп, үчүнчү адамыңыз түшкөндө, урматтуу бизнес партнерлор, 1500 доллар аласыздар. Төртүнчү адамыңыздардан 1500 доллар, бешинчи адамыңыздардан 1500 доллар. Ошондо 4500 доллар акча алып, бешинчи, алтынчы адамыңыздардын акчасы менен автоматически төртүнчү программага өтөсүздөр. Төртүнчү программа анан дагы сонун программа болуп эсептелет. Бул төртүнчү программага келгенде, сиздер баягындай эле эки адамыңыз кууп келип аркаңыздан түшөт. Эки лишний иңиз келип түшкөндө, сиз автоматически экинчи столго өтөсүз. Экинчи столго өтүп, сизди копировать этип, баягы эки лишний иңиз келип аркаңыздан түшүп, үчүнчү адамыңыз келип түшкөндө, урматтуу бизнес партнерлор, 3000 доллар акча ала баштайсыздар. 3000 доллар бир чек менен вообще сонун акча деп ойлоймун. Үчүнчү, төртүнчү, бешинчи адамыңыздардан 3000 доллардан 9000 доллар акча алып, ал эми алтынчы адамыңыздардын акчасы менен болсо сиздер бриллиант программасына өтөсүздөр. Бриллиант программасы бешинчи программа болуп эсептелет. Бешинчи программада вообще сонун программа. Аркага кайтпайсыздар, эч жака барбайсыздар, ушул программада калып кетесиздер. Үчүнчү программага 3000 доллар менен өтүңүздөр. Аркаңыздан эки лишний иңиз баягыдай эле аркаңыздан кууп келип түшкөндө, ошол эки лишний иңиздин акчасы менен, 6000 доллар акча менен экинчи столго өтөсүз. Экинчи столго өтүп, бир лишний иңиз дагы келип түшөт аркаңыздан. Бир, эки адамыңыз түшүп, үчүнчү адамыңыздан уже 6000 доллардан акча ала баштайсыздар. Үчүнчү, төртүнчү, бешинчи адамыңыздардан 6000 доллардан 18 000 доллар аласыздар дагы, алтынчы адамдын акчасы менен ушул акчаны реинвестке коюп, ушул акчаны реинвестке коюп, өмүр бою ушул жерде калып кетесиздер. Бул деген чексиз төлөнө турган акча болуп эсептелет. Бул бриллиант программасы вообще сонун программа болуп эсептелет. Урматтуу бизнес партнерлор, сиздер 25 эле доллар менен, когда то 2000 сом менен киргенсиздер, кыргыз сому менен. Караңыздарчы, кандай сонун компания, кандай сонун акчалар. Бриллиант программасына бир эле логин менен жеткен болсоңуздар, ушул жерде кайта кайта алып, ушул 6000 долларды реинвестке коюп, ушул жерде каласыздар. Реинвест менен чексиз аласыздар ошол 6000 долларды. Эми Дагы бизде параллельный доходубуз бар, VIP Алмаз деген программа. Бул VIP Алмаз программасынан аябай сонун, көп адамдар сонун акчаларды алып атышкандар бар. VIP Алмаз программасына 200 доллар менен киресиздер. Эгерде Оникс программасында жок болсоңуздар, 225 доллар менен киресиздер. Аркаңыздан перелив менен башка командадан же болбосо өзүңүздөр чакырган адамыңыздар келеби, эки адам келип түшөт. Эки адам келип түшкөндө сиздер бул деген экинчи столго өтөсүздөр. Баягы эки адамыңыз аркаңыздан келип түшүп, үчүнчү адамыңыз түшкөндө 400 доллардан акча ала баштайсыздар. Үчүнчү, төртүнчү, бешинчи адамыңыздардан 400 доллардан 1200 доллар алып, ал эми аякы алтынчы адамыңыздын акчасы менен болсо, сиздер эме реинвестке коюп, кайта кайта биринчи круг, экинчи круг, үчүнчү круг деп кайта кайта ушул жерден чексиз 1200 доллардан аласыздар. Биринчи гана кругда 1150 доллар аласыздар, анткени 50 доллар компаниянын өнүгүүсүнө кетет. Кандай сонун программа! Каяка барсаң, бул компанияда акча экен. Кааласаң, VIP Алмазга кир, кааласаң, основной программага иште, кааласаң, неме жилищный программага кир. Кандай сонун маркетинг план, өтө жөнөкөй. Эми мен сиздерге золотой треугольник жөнүндө бир аз айта кетейин, урматтуу бизнес партнерлор. Золотой треугольник, урматтуу бизнес партнерлор, мен башында киргенимде мага ушул жолду көрсөткөн Ирина Красовскаяга аябай чоң рахматымды айткым келет. Мен биринчи киргенде золотой треугольник деген неме менен киргенмин, фишка менен. Бул золотой треугольник: үч жолу көп акча аласыздар, үч жолу аз адам чакырасыздар. Эмнеге дегенде, мен биринчи киргенде Мариям бир, Мариям эки, Мариям үч болуп киргенмин. Золотой треугольник: сиздер 25 доллар менен, 2000 сом менен кирип, 32 900 доллар эгерде алган болсоңуздар, золотой треугольник менен болсо, биринчи программадан, Оникс программасынан 600 доллар аласыздар, 600 доллар аласыздар. Сапфир программасынан золотой треугольник менен 1200 доллар аласыздар. Урматтуу бизнес партнерлор, вообще сонун золотой треугольник. Изумруд программасынан болсо 15 900 доллар аласыздар. Рубин программасынан болсо 27 000 доллар аласыздар. Ал эми бриллиант программасынан 54 000 доллар алып, общий эсептегенде 98 700 доллар алып, ушул жерде кайта кайта чексиз үч логин менен 6000 долларды алып атканыңыздарды эсептеңиздерчи. Ошондо кандай сонун мүмкүнчүлүк, ойлоп көрүңүздөрчү ар бирөөңүздөр. Менин структурам золотой треугольник менен иштешет. Мен ушул фишка менен бир дагы адамды 25 доллар менен чакырган эмесмин, только ушул золотой треугольник менен иштеп келемин. 5500 сом менен, тенге менен канча экенин билбеймин, бирок золотой треугольник менен аябай выгодный фишка болуп эсептелет. Ушул золотой треугольник менен иштеңиздер деп айтмакчымын ар бириңиздерге. Золотой треугольник менен тез эле структураңыздарды көтөрүп алсаңыздар болот. Азыр мен сиздерге, рахмат, азыр мен сиздерге жилищный программа жөнүндө айтып кетейин. Жилищный программа, кыздар, урматтуу бизнес партнерлор, баарыңыздарга айтамын, жилищный программага кирбегендер кириңиздер. Жилищный программада аябай сонун мүмкүнчүлүк. Биз ойлогонбуз, жилищный программа менен бир жылда же болбосо 8 айда үй алабыз деп ойлогонбуз. Жилищный программа вообще сонун экен. Биз 5-ноябрда старт алды жилищный программа. Жилищный программага киргенде башында биз бир жылда жетсек дагы, ушул 120 000 доллар вообще сонун мүмкүнчүлүк деп киргенбиз. Биздин вышестоящий спонсорлорубуз аябай кыйын иштеген, аябай көп топ лидерлер, лидерлер ушунчалык сонун ийгиликке жетип коюшту. Канча да, канча күндө деп айтпаймын, урматтуу бизнес партнерлор, бир эле саатта биз старт алдык. Старт алганда таң атканча уктаган жокпуз. Старт алганда ошол күнү таң атканча уктаган жокпуз. Ар бир адамды коюп эме кылып аттык, аябай переживать этип, баарыбыз тең ушунчалык толкунданып, кубанып жагынан кирдик. Киргенде көп адамдар үчүнчү, төртүнчү столго өтүп кетишти. 3000 доллардан акча алганы бар. Биздин эме, менин именно спонсорум Ирина Красовская 1800 долларды бир саатта эле алып койду. Андан тышкары Инна Ким 29 жашта эме Алматы шаарынан 3000 доллар алып, төртүнчү столго өтүп кетти. Урматтуу бизнес партнерлор, ошентип көрүңүздөрчү, биз деген бир жылда деп ойлогонбуз. Төртүнчү стол деген кандай, бул канчалык тездик, канчалык сонун, просто эч кимди алдабай ушундай сонун эме, жанагы планды мондай түзүп койгон да, түп түз. Ушул золотой треугольник менен ушул турак жай программасына, жилищный программага дагы кирсек болмок экен. Мен эки логин менен киргенмин. Вообще сонун старт алдык. Мен азыр экинчи столдомун, Аллага шүкүр. Маркетинг план бул жакта беш эле ступенькадан турат, беш эле ступень. Урматтуу бизнес партнерлор, ушул жака беш ступеньге адамдар төртүнчү ступеньге жетти десем, ишенбейсиздер. Өздөрү баардык нерсени өздөрү видео отчет менен, фото отчет менен баардык ошол ийгиликке жеткен адамдар көрсөтүштү. Бул жердеги маркетинг планы өтө жөнөкөй. 200 доллар, 210 доллар менен киресиздер. 200 доллар, 200 долларды сиздер жанагы основной программага бересиздер дагы, 10 долларды болсо юридический услугага кетет экен. Качандыр бир сиз үйгө жеткен кезде ошол сизден чогулган ушул 10 доллар менен сиздерге бесплатно ошол эме үйдү сиздерге оформлениясын өздөрү, компания өздөрү кылып беришет. Сиздер кирип, аркаңыздан эки эле адам чакырасыздар, урматтуу бизнес партнерлор. Бул идеальный структура болуп кетет. Ошондо сиздер эки эле адам чакырып, аркаңыздагы адамыңыз эки экиден адам чакырганда, сиздер автоматически экинчи столго өтөт экенсиздер. Ушул 800 доллар накопительный фонд, экинчи ступеньга өтөсүз. Доллар накопительный фонд менен өтүп, аркаңыздан бир адам түшүп, эки, үчүнчү адам түшкөндө сиздер 600 доллар Perfect Money кошелекторуңузга вывод кылып алсаңыздар болот. Урматтуу бизнес партнерлор, мындай маркетинг план эч жерде жок. Мен ушунчалык сиздерге, ушунчалык баардыгыңыздарга, ар бир Кыргызстанга, ар бир Казакстандагы мекендештериме айтмакчымын: бул программага сөзсүз кириңиздер. Эгерде мүмкүнчүлүктөрүңүздөр болсо, золотой треугольник менен кирсеңиздер дагы болот. Бул 600 долларды экинчи эле столдон чыгарып алат экенсиздер. Андан кийин төртүнчү, бешинчи, алтынчы адамдын акчасы менен болсо накопительный болуп, үчүнчү столго өтөт экенсиздер. Ушул үчүнчү столго өтүп, сиздер өтөсүздөр дагы, аркаңыздагы адам келип өтүп, үчүнчү адамыңыз аркаңыздан түшкөндө, сиздерге компания 1200 доллар автоматически алсаңыздар болот. Жолдон акча алып, еще накопление менен үй алганы, накопительный фонд менен кетесиздер. Төртүнчү, бешинчи, алтынчы адамдын акчасы болсо 8200 доллар накопительный фонд болуп эсептелет дагы, ушул акча менен автоматически сиздер төртүнчү столго өтөсүздөр, төртүнчү ступень. Сиздер төртүнчү ступеньге өттүңүздөр, өтүп, аркаңыздардан баягы эки лишниңиз келип түшүп, үчүнчү адамыңыз түшкөндө, сиздерге 2800 доллар компания ошо кошелекторуңуздарга чыгарып алганы берет. Ал эми төртүнчү, бешинчи, алтынчы адамдын акчасы менен болсо сиздер накопительный фонд болуп, 30 000 доллар менен бешинчи столго өтөсүздөр. Ушул столго өткөндө бул аяккы ступенька болуп эсептелет. Сиздер өттүңүздөр, баягы эки адамыңыз аркаңыздан сизди копировать этип кууп келгенде, үчүнчү адамыңыз келип түшкөндө, сиздерге компания 10 000 доллар акча, андан плюс, андан тышкары эки адамга жолдомо, путевка берет. Сиздер пока барып эс алып келгениңиздерче, сиздин аркаңыздагы адамдарыңыз, төртүнчү, бешинчи, алтынчы адамдарыңыздар аркаңыздардан уже келип түшүп калышы дагы мүмкүн. Эгерде ушул келип түшкөн болсо, анда сиздер 100 000 доллар акчанын ээси болосуздар. Жолдо кетип атып 20 000 доллар снимать этип, еще 100 000 доллар акча алыштын өзү кандай сонун мүмкүнчүлүк биздин баардык могу Кыргызстан, Казакстан, баардык элдерибизге. Мындай үйлөргө, мындай мүмкүнчүлүктөргө, урматтуу бизнес партнерлор, жетпей жүргөндөр канча? 30 жыл, 40 жылдап адамдар үйгө жетпей, канча жылдап үйгө жетпей квартиралап жүргөндөр канча? Бул биздин жилищный программада болсо бир сааттын ичинде уже үчүнчү столго, төртүнчү столго кетип калышкандар бар. Эми ойлоп көрүңүздөрчү, биз 3 айда, 5 айда, 4 айда жетелик, 2 айда жетелик, бир жылда жетелик. Кандай сонун мүмкүнчүлүк, кыздар, урматтуу бизнес партнерлор, кандай сонун мүмкүнчүлүк! Ушул мүмкүнчүлүктөрдү эч качан колуңуздардан чыгарбаңыздар. Сурооңуздар болсо бериңиздер. Мен маркетинг планды бүттүм. Ушундай сонун мүмкүнчүлүктөрдү колдон чыгарбай, баардык аракетибизди кылалык. Биздин компанияда жаш кыздар, келиндер, орто жашап калган айымдарыбыз, анан 70 жашар Зейнеп апа Каракол шаарынан ушунчалык сонун ийгиликтерди кылып жатат. Мен эч качан, бул Зейнеп апа биздин апабыз болот, мен эч качан чарчабаймын ар дайым айтыштан. Мен ушул основатель, компаниянын основатели Альбина Абуназаровага, спикер, коуч, директорубуз, жакында эле директор болду, Ирина Красовскаяга, успешный партнердун эме жетекчиси Татьяна Писчурниковага, азыр жаңы кошулган Татьяна Сацковага, баардыгына ыраазычылыгымды айтмакчымын. Урматтуу бизнес партнерлор, ушунчалык сонун ийгилик, сонун, просто үйдө отуруп алып иштей турган сонун компанияны ачып, дайым бизнести ачып берип койду. Ушул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар. Ар бириңиздерге айтмакчымын, ушул компаниянын историясында каласыздар. Историясында каласыздар деген сөзүм, мен силерге түшүнбөгөн адамдарга түшүндүрүп кетейин. Азыр биздин компаниябыз ачылганына болгону 7 ай болду. Бир жылда, 2 жылда, 2 жылда дебеймин, бирок бир жылда бриллиантты жапсаңыздар дагы, ушул компаниянын историясында өмүр бою каласыздар. Чексиз 6000 долларды снимать этип каласыздар. Урматтуу бизнес партнерлор, ар бириңиздерге айтмакчымын, адам чакыргандан уялбаңыздар. Биздин Москвада, Питерде, баардык шаарларда, ар бир шаарда 60 000, 50 000, 100 000 биздин кыздарыбыз таркап кетишкен. Урматтуу бизнес партнерлор, ошол биздин узакта жүргөн мекендештерибизге ар бир чакырыңыздар, иштейли, катуу иштейли, лидер бололук, генерал бололук, ойлогон ой максатыбызга жетелик. Урматтуу бизнес партнерлор, баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалайм. Менин ушул азыр могул эмеде, вебинарда угуп отурган Сайрагүл деген партнерум бар. Сайрагүл Турцияда экен, Анкара шаарында экен. Ошол Сайрагүл дагы ушул бала чакамды багам деп, эки баласы бар экен, ошол жака кеткен. Ушул компанияга ишенип, биздин кыргыз элибизге ишенип, ушул компанияга кирип иштеп атат. Ушул Турцияда туруп, холодный контакт менен иштеп атат кыздар. Бизнес партнерлор, баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Эч качан аркага чегинбеңиздер. Кыргызстаныбызды көтөрөлүк, элибизди, жерибизди көтөрөлүк, бир туугандарыбызды, үй бүлөбүздү, баардык эч нерсеге жетишпей жүргөн, кыйналып жүргөн адамдарыбызды көтөрөлүк. Баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Лидер болуңуздар. Жанагы эме, успешный партнердун сабактарды окуңуздар. Урматтуу бизнес партнерлор, ар бириңиздерге мен суранып айтып кетмекчимин. Баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Рахмат баардыгыңыздарга.